Төрт баламды алып алып, жолдошумду ата энесине, бир тууганына тапшырып кетсемби, өз жашоомду өзүм кылсамбы деген ой болду. Болбой эле болот экен андай ой. Анан ошо бир сөз кармаган, эми ким айтпайын, айтпай эле коеюн. Апам жактан, апамдан да, өз апамдан да айттым: «Эй, кызым, басып жүргөндө күйөө күйөө болуп, анан баспай жүргөндө күйөөң күйөө болбой калабы, кызым, антпе, жакшы болот, бул да убактылуу нерсе, чыда кичине», — деген сөз бир кармап калды да меничи. Кыргызстандын жети областынан, жети дубандан, ар бир областтан бирден, экиден өкүл шайланып, Кыргызстандын 87лери ушул кичине досубузга жардам болсун деп, кичине акча каражат чогулттук элек, ошону тапшырып коелу деп келдик. Биз Талас областынан келдик. Биз Жалал Абадтан, Жалал Абад областынан келдик. Баткен областынан келдик. Ассалам алейкум, мен ошо шаардан, Ош областынан. Ушу мисалы үчүн аяшыбызга дагы чоң рахмат, ушул күйөөсүнүн колдоп, муттан алып, жардам берип, ошо оорусуна дагы сабыр кылыпчы. Аллах да мунун жакшылыгына сөзсүз берет. Күйөөсү ыраазы болсо, Аллах тааланын бейиште орун берет экен, иншалла. Наргиз айым тиги Чолпон Атада, Кудайым буюрса, ошо 3 күнгө тамак ашыңар бекер, жатаканаңар бекер, анан жанакы ойноп күлгөн балдарга катамаран жана скутерлериңер баары бекер. Биздин Ысык Көл областынан дагы Чолпон Атадан бир жигитибиз ошо силерди бир убакыт саатыңарды тууралап берсеңер, бир 2 күн, 3 күн мурун заранее барып, ошол жака бир эс алып келсеңер ошо. Биз Баткен областынын жигиттери кичине балдарыңыздарга кийим кече алып келгиле, ошону дагы. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Бул жерде бул бизге акча чогулду. Бул акча аз да болсо, көп же көп болсо, бул жерде мындай айтканда, Кыргызстандын 87леринин салымы чоң. Россияда иштегендер бар, мындай иштегендер бар. Кыскасы, бул акчаны баардыгыбыз чогултуп, ошо силердин керектөөңөргө жаратып алгыла деп, могул жердеги атайын жолу алыс болсо дагы, Баткенден, Оштон, Жалал Абадтан, Көлдөн, Чүйдөн, кыскасы, жети дубандан балдар келип, могул жерге бүгүн урматтуу досубуздун ден соолугун сурап, ал акыбалын сурап, ушул жерге келип отурабыз. Анан могул тыйынды, урмат, могул биздин 87лердин. Бир жыл бою парталаш оюндан эч бир чарчабас классташтар.